Кутман күнүңүздөр менен, урматтуу замандаштар, алтындордун алтын адамдары. Байкасаңыздар керек, мен бүгүн да Кутордодо отурам. Бакыт байке менен маек куруп, анан дагы бүгүн жаңы видеолорду тартайлы деп чечтик сиздер үчүн. Азыр август айы мынакей аяктап баратат. Август айы бул адам заты үчүн бир өзгөчө айлардан болду да. Уже бүгүнкү түшүп аткан энергиялар адам затын уже экинчи бир кайрылгыс жака алып кетип атат да. Анан ошонун негизинде сиздер менен дагы алтындор жөнүндө маегибизди улантабыз. Бакыт байкеге азыр сөздү берем. Азыр суроо жооптор болот. Суроо жооптор мурунку тартылган видеолор боюнча элдерден суроолор түштү. Ошол суроолорго Бакыт байке жооп берет. Алтындорго өтүү үчүн мигранттар жөнүндө не дейсиңер деген жакшы суроо берип түшүптүр. Ошол суроону азыр мен Бакыт байкеге берем. Эгерде сурооңуздар болсо дагы видеонун алдына жаза берсеңиздер болот. Биз аракет кылабыз ушул алтындор боюнча сиздерге кененирээк маалыматты берип, бүгүнкү күндө жоготуусуз ар бирибиз өзүбүздүн үй бүлөбүз менен, жакын адамдарыбыз менен жеңил желпи кантип алтындорго өтүшүбүз керек, ошолор жөнүндө сөз болот да. Азыр мен Бакыт байкеге сөздү берейин анда. Жарык бүгүнкү улуу күнүңүздөр менен ар бир күнүбүз бүгүнкү күнү улуу күн деп саналып атат. Себеп дегенде ошол эски жашообуздагы доордун жыштыгы кетип, күн сайын ошол жаңы доордун жыштыгы кирип аткан учур. Ошон үчүн бул адамдардын арасындагы табияттын өзүндөгү мындай айтканда баардык нерсе өзгөрүүдө. Өзгөрүү бул негизги нерсе алмашуу менен келип атат. Алмашууну билесиздер, ошо азыркы болуп аткан жыштыктардын алмашуусу ошол бир эле табиятты өзгөртпөйт, жердин кыртышына чейин өзгөрүүгө алып келет. Ошонун ичинде адамдын да өзүнүн мүнөзү, жүрүм туруму, ойлоосу, ой жүгүртүүсү, аң сезиминин кеңейиши аркылуу адам да ошондой өзгөрүү учурунда турат. Биз да өзгөрүп атабыз. Бүт өзгөрүүдө негизги эле мына ошол августтан кийинки сентябрь айында келе келип аткан энергиялар жөнүндө алдын ала маалыматтар берилип атат. Аябай кандай күчтүү энергия болот. Жердин өзүнөн чыккан энергетика менен ааламдын түпкүрүнөн келаткан эки энергетиканын бир кандайдыр бир кошулушу болот деген белги берип атат. Бул кошулууда аябай күчтүү толкундар болот экен. Мындай айтканда цунами деп койсок болот экен. Илгери билесиздер, топон суу деп айтылган, каптаган деп. Азыр топон суу эмес, азыр ошол энергетиканын күчтүү толкундары каптайт да. Бир мүнөт байке. Сентябрдагы түшө турган энергияны айтыштан мурун август айында кандай энергиялар түштү? Анан ошол бизге адам затына кандай таасирин берди? Ошол жөнүндө айтпайсызбы? Кандай өзгөрүү болду ушул август айында жерде? Анан кийин сентябрга өтөлү. Август айында көрдүңүз, күн сайын эле өзгөрүү болуп атты. Ал өзгөрүүнү кандай билсек, бир жерде аба ырайынын өзгөрүүсү болуп атса, жаратылыштын өзгөрүүсү, бир жерде адамдардын толкундонуусу, бул нерсе күн сайын болот. Мына кечеге эле Афганистанда болуп аткан окуялар, булардын баары ошол энергетикалардын келиши менен адамзаттагы ошол өзгөрүү күчөдү да. Ар кандай тематикада, мисалы ар кандай бир кубулуштар менен болот да. Бакыт байке, ушул жанагы болуп аткан согуштарга дагы ушул жаңы түшүп аткан энергия өзүнүн таасирин тийгизип атабы? Сөзсүз тийгизип атат. Себеп дегенде бул келип аткан энергетика, биз азыр ички дүйнөдө жашайбыз да. Ички дүйнө менен жашасак Кудай менен жашайбыз дегендей, азыркы биздин ички дүйнөдөгү нерсенин баары, топтолуп калган терс нерселердин баары сыртка чыгып атат да, энергия түрүндөчү. Сыртка чыккандыктан буну эл көтөрө албай, элдин өзүнүн ичинде же ойлоруунда бир кандайдыр бир хаос болуп кетип атат да. Башаламандык болуп кетип атат да. Мына бул таасирин тийгизип атат. Бир эле адамга эмес, а жерге тийгизгенде болсо, билесиңер, вулкандар атылып атат, шамалдар болуп атат. Ар кандай дүйнө өзгөрүүдө. Бакыт байке, азыр түшүп аткан энергия бул алтындордун энергиясы болгондуктан
бул менин оюмда бул позитивный жарык энергия болуш керек да. Сөзсүз. Анан ушул жарык позитивный энергия бул кандайча согуштардын чыгуусуна таасирин берип атат? Анткени ошол позитивный энергия келгенде, позитивге каршылык энергиясы бизде бар да, биз дуальный энергия деп коет, каршы энергия түшөбүз да. Ошо каршы энергия жоюлуп аткан учурда ошол ортосунда жанагы адамдардагы чыдамкайлык, түшүнүк болбогондуктан булар өздөрүнүн ошо ички дүйнөсүндө бушаймандары сыртка чыгып кетип атат да. Көйгөй болуп жаралып кетип атат. Башкача айтканда, ушу болуп аткан согуштар аркылуу биз терс энергиядан кутулуп атпыз да, Ие, кутулуп атабыз. Баардык жаман нерседен кутулуп атабыз. Ошонун ичинде эле оорудан кутулуп атабыз. Ошонун ичинде мына азыр каптаган вирус деп атпайлыбы? Будан да кутулуп атабыз да. Булар акырын жаңы келген жыштыкка туура эмес келгендиктен ортодо кагылышуулар болуп атат. Ошол жаңы жыштык орногон сайын ошол эски жыштыкка кирген терс нерселердин баары кетип атат да. Даже адамдагы мүнөздөр да оңолуп аткан ушул да. Баары бир гана ошо тараптуу нерсеге кетип атат. Бул баягы баары мээрим, сүйүү нерсеге кетип атат да. Адамдар ошол жагына ооп баратат. Ооп аткандар ооп баратат, а эми ооп албагандар Кыйналып атат учурда, энергетикага кире албай калып атат, алар застой болуп катат денелеринде. Анан бир тур эле бул жерим ооруйт, бир тур бул жерим ооруйт, бир заматта ал жок болуп кетип түшүнүксүз да. Адамдар өздөрүн да түшүнө албай атат да. Өзү ооруганды сезип калып, анан ар кандай да ой кете берет да. Бир мен жаман ооруп ооруп калдым, андай десе, эртеси эле ал нерсе жок болуп кетип атат да. Себептен ошолордун баары келип аткан энергетикалар жайгашып аткан учурда бирине жакшы жайгашат, бирине застой болуп калып атат, бир жерин оорутуп атат. Ошол нерсени адамдар муну көп түшүнө албай атат да. Мындай айтканда кабыл алганды билбей атат да. То есть жанагы застой болуп аткандар булар негативный энергиялар застой болуп атат, Эми адам баарында негатив бар экен да. Ошолордун баары чыгыш керек да. Чыгып акырын жука жыштык деп коет бул келип аткан нерсе. Ошунчалык жука жыштык мындай айтканда жумшак да бул жыштык. Ошого акырын адамзат өтүш керек болот да. Сон эми ушул азыр ушу айткан сөзгө суроо бар экен да. Анан өтөлү сентябрда энергияларга. Алкоголизм жөнүндө айта кеткилечи дейт. Мына азыр жана терс энергиялар боюнча сөз болуп атканда ушул суроону берип атам да. Бизден бир көрөрманыбыз ушундай суроо жазган, сураптыр. Алкоголизм жөнүндө айта кеткилечи деп. Ошону бир айтып берип койбойсузбу? Эми алкоголизм деген нерсе бул өзүнчө бир топтолгон энергетика да, адамга топтолуп калат да. Ошол азыр сөз менен айтканда эгегөр деп коебу, эгегөр деп койсо керек. Өзүнүн күчү бар да. Ошол нерсе баардык адам, мисалы тамеки тарткандын өзүнүн бир күчү бар, тамеки чеккендин өзүнүн бир күчү бар, арак ичкендин бир өзүнүн күчтөрү бар да. Мына ошол күчтөр бул адамды башкарып турат, мындай айтканда. Адам өзүнө бул күч келгенде ээ боло албай калат да. Анан ошолор мисалы арак ичкендерде как будто ички жагы баягы ичи иштегендей бир түрткү берип турат да. Тамеки тарткандар тарт дегендейчи. Адам ошого баш ийип калат да, ошол эгегөргө, ошого энергетикасына баш ийип калат да. Эгер адам андан чыгууга эрк болсо, любой адам чыгып кетет. Ошол үчүн айтып коет, эрк деген бул күчтүү курал. Эркти кармаган кишиге эрк бир гана утушта алып келет да. Ошон үчүн эркти күчтөш керек да. Мурун мындай деп айтчу эле го. Например, алкоголизм энеси аркылуу берилет депчи. Эгерде энеси ичкен болсо, ошол кийин балдарына ошо боюндары кезинде ичкен болсо, ошол балага берилет да, анан кийин балада алкоголизм кийин склонность болуп калат дегендейчи. Бул биринчиси. Экинчиси, жанагы эркектердин ичип кетип атканы, бул өзүнүн аял тарабынан сүйүү жетпегендиктенби, ушул жанында тегерекчеттейлер деген сүйүү жетпегенде дагы ушинтип алкоголизм болот деген сөз бар эле да илгеричи мен окугандай. Ошондо бул кичине туура эмес эмеби, версиябы? Жок, туура эле болсо керек. Ар кандай эгегөрдүн түрү ар кандай чогулат адамгача. Ошол эле нерсе мисалы эң кызык нерсе, көбүнчө байкасаңыз арак ичкендердин баары ак көңүл адамдар болот. Демек сүйүү жетпейт. Сүйүү жетпейт, көп нерсе жетпейт, өзүн ала албай калат да, анан өзүн ошол жака баш ийдирип алат да. Волясы слабыйбы? Эркек слабыйбы?
Бирде эрке эмес го дейм. Ошол жана башка болгон нерсе, мисалы ошол сүйүү жетишпесе деле адамда бир эле алкоголизм эмес, адам оорукчал болуп калат атпайбы? Эгерде адамдын өзүнө сүйүү жетиштүү болсо, сүйүүнүн күч кубаты менен адам деги эле оорубайт экен да. Адамда бул энергетика болсочу. Бул энергетиканын баарыбыз эле жаап алдык да, биз көп нерсе менен алмаштырып алдык да, сүйүүдүчү. Азыр сүйүүдү айтканда да бир кандайдыр бир тартынып айта албайбыз го, сүйүүдүчү, сүйүүчү билдире албайбыз го. Мисалы эгер сүйүү десе эле биз жанагы 2 жаштын ортосунда сүйүүнү элестетип эле, чыныгы бул сүйүү деген күч эмне, bunun kuatı emniydi, hani bilbe aldıkta gede suyunun kuatına her bir adam başbağa turgan bolsa, oşonu karmay turgan bolsa, suyunun kuatı turgan yerde oru da yok. Hiç kanday ters nesi yok, köy yok. Alkoholizmde atası var, alarında biri de yok. Bunun kuatı hazırkı günde je buga çeyin bolup kelsek aябай чоң. Kuat daha güçlü. Ушуга дагы бир суроо да. Ошондо алкоголизм менен ооруган адамга сүйүү жетпейби же анын өзүнүн ичинде сүйүүсү жокпу? İçinde suyusu yok. Өзүнүн сүйүүсү жок. Өзүнүн сүйүүсү жок, же башкаларга сүйүүсү жокпу? Жок, ошо башкаларга деген кандай, биз сүйүүдү айтып атпайбыз, сүйүү десе эле биз ошо бир нерсени карап калып атпайбыз. Сүйүү деген бул адамдан чыгып турган энергетика өзүндө да. Мисалы ооруп аткан адам деле ошо отуруп алып мындай балкууга келе берсе, өзү сезет. Баягы ооруган жери жок болуп калатканчы. Яны ошону күчөтүп ошол нерсени чоңойтуп берсе, оорунун да жок болгонун сезет да. Бирок ошо сүйүүдүн өзү эмне экенин адам билбейт да. Сүйүү бул ушунчалык бир адамга келгенде, адамда баягы нирвана деп коюшат го, нечи, нирванадан да күчтүү нерсе да. Адам ушунча балкып эри баштайт да. Жанагы кыргыздар нурдан бүткөн деген сөз ушул жерде аябай дал келет да, себеп дегенде нурдан бүткөн элбиз да. Ошо нурдан бүттү деген нерсе бул генетический жактан бала жарала албайт. Бул ошо сүйүүнүн күчүнөн жаралат да. Ошон үчүн булар таза жаралгандыктан нурдан бүткөн деп коет да. Мисалы бизде деле бар да ошондой балдар. Бирок азыр айтылып чыга элек, баягы чекесин эл деле билсе керек. Нурдан бүткөн балдардан бар да. Илгери мындай нерсе ачыктан эле болгон да. Кыргыздар буну карманган дейт да. Анан ошого салыштырып келсек, действительно эле азыркы биз генетический баарын кошуп салып атпайлы. Генетик кошкондо кандан канга өтүп кетип атат бул нерсечи. Качан биз эгер ошончо сүйүүнүн күчүнө жетсек, кубатына жетсек, биз нурдан гана баладан нурдан бүтмөк, баардык нерсе нурдан бүтмөк да. Бул мындай айтканда өлбөстүктүн энергиясына ээ болуп жүрмөкпүз да. Бакытбеке, ошондо эми кийинкилерге бул сабак болсун да, информация болсун. Ал эми бүгүнкү күндө алкоголизм менен ооруп аткандарга эмне кылып бул алкоголизмди токтотуш керек эми? Например, бүгүнкү күндө толтура эми арак ичип алкоголизм менен ооруп аткандар турабы? Ошону токтотуш үчүн, например, жанындагы жакын адамдары, бала бакырасы, аялы, күйөөсү, жакындары эмне иш аракет жасаса, муну менен токтото алышат? Bunun baarini azыр ошол токтотом деген же bunun баарына түшүнүккө жетем дегенчи энергия деген түшүнүккө жетиш керек да. Баардык нерсени энергиялык көз караш менен караш керек да. Мисалы ошол эле адамды, ичип аткан адамды энергия катары караш керек да. Анан ошондо үй бүлөсү болобу, ичпейт деген же болбосо бунун кереги жок деген энергияны жаратса, ошол адамдын аурасына мисалчы, ошол энергетиканы акырын ала башташат. Жок, бул ичет, бул мындай деген сайын ал энергияга кайра кошуп турушат да буларчы. Ошондо ичпейт деген ушундай уверенность менен ичпейт деген энергетика менен баягы курчай берсе, баягы ээлеп турган энергетикага ал сөзсүз барып өзүнүн таасирин тийгизет да. Ошол нерсе акырын бир жоюлуп кетет да. Сонун нерсени айттыңыз. Эми жана сентябрдын, азыр сентябрда түшө турган энергиялар боюнча айтып коесузбу? Эмнеге даяр болушубуз керек, эмнеге даярданышыбыз керек, сентябрь айында эмнени күтүшүбүз керек? Бул сентябрь айы адамзатка мындай болуп атат, ушул алтын доордун келерин 1000 жылдап күтүп келди да. 1000 жылдан бери келет деп атты, бирок бул акырын келет экен, акырындап келе берди. Бул адамдарга орношо берди. Анан бул сентябрь айында эми күчүнө кирет да, аябайчы.
ошондо күчүнө киргенде адамдарда ички дүйнөсү менен жашоо башталат. Мындай айткандачы, сырткы дүйнөсү менен эмес, ички дүйнөсү менен жашоо башталат да. Ички дүйнөнүн таасири сырткы дүйнөгө бере баштайт. Мына ошондой учурда бул адамдарда мындай айтканда ички дүйнөдө жылуулук бар, ички дүйнөдө жана мээрим, сүйүүлөр бар да. Ошол нерсенин баары сыртка чыга баштаганда бул адамдын аурасы же адамды курчаган нерселердин баары мына ошол жылуулукка ороно баштайт да. Ошонун ичинде табияттын баары бир эле ошондой энергияга баары чулгана баштайт. Мына ошол чулганып атканда адамдарды кармап турган дагы экинчи энергия да, терс энергия. Ошо терс энергиянын менен ошол бул энергиянын ортосунда бир кандайдыр бир кагылышуулар болуп кетиши ыктымал да. Сентябрда. Сентябрда бул биринчи этабы да. Анткени бул сентябрдан баштап бул этап кетет. Биз билгендей биз илимге таянып, анан аталар берген аяндарга таянсак, 2025-жылга чейин бул катуу болот да. Аябай катуу болот. Анан кийин бир этабын өтүп алгандан кийин назад жеңил да. Анан ар жагы улам жеңилдеп баягы энергияга элдер калыптанып, баягы энергияны жаратып, ошо менен жашай баштайт. Анан ар жагы жакшы болсо керек. Бакытбек аке, дагы 2012-жылдан бери биз алтын доорго өтүүдөгү переходный период болду деп атпайсызбы? Ушулга чейинчи. Ал эми ал биринчи этап эмес беле даже. Ал башталышында да мындай этапка бөлүнгөн эмес да. Азыркы этапка бөлүнүп аткан нерсе азыр конкретно эле мындай этаптарга бөлүнүп баштады. Себептен ушунчалык ускорить этип кетти болчу. Ушунчалык бат болуп кетип атат да. Ошон үчүн булар адамзатка же жалпы эле ошол нерсе карап атып, мындай жылдарда мындай болот сиздерде. Будан кийин буга өтөсүңөр дегендей бир этаптарды коюп атат да. Ошонун ичинде ушул 2025-жылга чейин азыр сентябрда башталган нерсе 2025-жылга чейин каралып атат да. Андан ар жагында улам жеңилдеп анан калыптанып, элдердин баары организм калыптанып деги эле башка нерсеге ээ болуп калабыз да. Азыркы күндө мисалы азыр биз эмнеге муктажбыз? Дүйнөгө муктажбыз, чынбы? Кийимге муктажбыз, тамак ашка муктажбыз. Баардык эле нерсе муктаждык да. Мына ушул муктаждыктар жоюла баштайт. Сентябрдан баштап жоюла баштайт да. Анан кимдер бул муктаждыкка ушунчалык эле чырмалып берсе, алардын чынын айтканда иштери да токтой баштайт. Себеп дегенде бул карама каршы энергия алынгандан кийин берки эски энергиялар иштебей баштайт да. Автоматически иштебей баштайт да. Анан ошондо көп киши возможно жумуштарын алмаштырат. Иштерин алмаштырат, жакпай калат. Анан экинчи жак мындай боло баштайт. Мисалы, баарыбыз эле бир жерде чогуу иштеп атпайлыбы? Иштеп атканда биз буга чейин энергия менен иштеген эмеспиз да. Биз баягы иштеп эле келе атабыз, энергия сезбейбиз. Мындай баарыбыз сезгич болуп, сезимтал болуп ойгондон кийин энергиялар болгондо ким окшошуна тартыла баштайт энергияларчы. Ошол менен иштешсе мындай жакшы боло баштайт. Жок, иштеше албаса энергиялар да карама каршы болуп тура берет. Ошол убакта адамдар иштеше да албайт да бири-бирине. Жумуштан кетишке туура келип калат. Себептен ушундай адамдар ортосунда тартылыш болот да, бири-бирине ушундай тартылуу болот. Бакытбек аке, азыр мынакей карасаңыз, жаңы эле маектин башында айтып атпа, азыркы күнү болуп аткан жаратылыштагы өзгөрүүлөр, моундай кырсыктар, жанагындай согуштардын баардыгы ошол терс энергиялардын баары чыгып атат депчи. Азыр болсо айтып атасыз, 25-жылга чейин бул энергиялар көбүрөөк түшкөндүктөн ситуация демек дагы курчуса, дагы жаңы согуштар. Анан кийин мына азыркы башкы этабында эле кандай 2 жылдан бери вирус болуп элдин баары өтүп кеткендер да көп болуп атат. Демек 25-жылга чейин бул ситуация дагы курчуйбу? Бул мурункудай болбойт, бул нерсе кыска болот да. Кыска мөөнөттүн ичинде боло турган нерсе болуп өтүп кете берет. Мурункудан бери узарып, бир кандай бир убакытты созбойт, анткени убакыт өзү кыскарып атат да, билесиз да. 24 саатың болсо бир 15 сааттай эле болуп калат атпайбы? Өтө тездик менен болуп аткандыктан ошо эмне болсо да бул тездик менен болуп өтүп берет. Бат болот да, бат болуп себептен ал эски энергия да бат кетип баштайт, ордуна жаңы улам орной берет да. Бул мындай айтканда алмашуу да, энергетикалардын алмашуусу болот да. Жана башында айтып кеттим, бир көрөрманыбыз суроо берген экен. Мигранттар жөнүндө эмне дейсиздер? Алар алтын доорго өтүш үчүн сөзсүз мекенине кайтып келиш керекпи? Же
ал жактан деле өтө берсе болобу деген бир сонун суроо түшүптүр. Сиз эмне дейсиз? Бул мигранттар деген Эми муну мигранттар беспокоиться этет бул аябай кызык нерсе да. Бул тема аябай кызык нерсе да. Мисалы, билем мактангандай болуп калат болуш керек. Биз аян менен сүйлөй турган болсокчу, белгилеген боюнча мисалы, ошолдо мигранттар, биздин кыргыздын мигранттарын мындай айтат да, кыргыздын кеткен мигранттардын баары булар нур таратуучу болуп калат да. Энергетика нур таратуучу. Мисалы, бир жылы ошол жерге бир ааламга бир тилек менен же кыргыздардын ушундай эмеси менен топтолгон бир энергетика пайда болду да. Анан кыргыздардык экен да. Анан ошол талаш тартыш болуп Америкаданбы бир атын унутуп калдым, бир тоже ушундай байланышы бар киши чыгып анан элге кайрылды. Жалпы Америка ошону сурап турат экен, мындай кандай болот, бирин кандай болот деп. Анан ошол эзиңерге тутуп алга февраль беле ушулай болчу. Ушул айда бир чоң ачылыш болот. Мен айтты дейсиңер, ушундай болот деп билдирет да. Анан кийин таң калуудан биз отуруп эле ушундай отурганда эмне болду деп отурсак эле бизди чыкпа деп, бизде байланышка чыктык, байланышка чыксак күндөй болгон бир энергетика турат асманда. Анан ага апарып эле биздин калпакты кийгизип койду башына. Кыргыз калпак, эмнеге андай десек, жанагы айтып аткан окмушту көз ачып жагалды. Айтып аткан энергия ушул. Бул кыргыздардыкы, силер топтогонсуңар. Эми биз бул азыр мына күчтүү энергияларды атпайлыбы? Түш кетсе адамдарга көп зыян тийбей, жай барып бойготот дейт да, нур таратып. А бул келип аткан энергиялар түш прямой болгондуктан адамдар көтөрө албай калып атат. Анан бул энергияны азыр Кыргызстандын мигранттары кайда жүргөн кыргыз болсо, ким болсо кыргызга ошонун энергетикасын жөнөтөсүңөр деп биз аян аркылуу баарын иштеп койдук. Анан ар бир кыргызга бул энергетикалар жайгашты. Ар бир кыргыз өзү өткөрүүчү күчкө айланып, өздөрү билип билбей эле ошол тегерээни агартып берет да. Мисалы, ошону кылып атканда да мындай чыгып атпайбы бизге? Мына көрдүңөрбү деп кыргыздарды дүйнө эли жакшы көрөт дейт. Кандай болсо да башка элге караганда жакшы көрөт. Себептен булар нур таратуучу эл дейт да. Анан ошондо айтып атат, силер мурунтан эле ушундай болчуңар дейт да. Мисалы анан эсибизге салып атпайбы? Мисалы армияга барганда деле вроде жалгыз түшүп каласың ушундай да. Анан барып ошо армиядагы кандай уважаемый киши болуп каласың да армиядачы. Анан ошондо кыргыздар бийлейди деген сөздөр ошодон калса керек деп коем да. Себептен кыргыздардын өзүндө бир кандайдыр бир ушул алып өтүүдө же сактоочудагы ушул энергетикаларды же өткөрүүдө бир кандайдыр бир өзгөчө энергетика иштейт окшойт да. То есть ар бир кыргыз касиеттүү экен да? Касиеттүү, ошо нур бар окшойт да, ошол нурду булар чыгарып турат окшойт, как болсо да. Бакытбек эке, анда жанагы сөз туура экен да, угуп калам да анча-мынча жерлерденчи. Дүйнө жүзүн кыргыздар сактайт деген. Барбы ошондой экен? Аяндарда? Эми аны сизге азыр айтып берсек аябай узак болуш керек. Бирок чынында чын айтканда эле келип мындай эле алайлы да. Мисалы, дүйнө жүзү бир убакта кыргыздарды кууп чыкты жерден деп коелучу. Бир кетти Алтайга, бир кетти Тереңге дейт, ошондо кыргыз чачап жок болду деген сөздү алат да. Эми ошо кыргыз жок болгондо кандайдыр бир элдин тилеги деп коюшат. Манас Кырчода замандаштар менен пайда болуп калып атпайбы? Азыр ушул Манас ата боюнча мен дагы бир башка сөз баштайлы. Анткени бул действительно узун сөз болот окшойт да. Сон бүгүнкү маегиңизге рахмат Бакытбек эке. Манас ата жөнүндө жаңы эфир баштайбыз. Бар болуңуз, дайыма ушинтип жарык болуп, кыргыз элинин алдына жол көрсөтүп жүрө бериңиз. Сизге чексиз сүйүү, мээрим, ыраазычылык. Рахмат.